Салам алейкум, урматтуу достор! Бүгүнкү чыгарылышта типа разбор эмес, «Жан сүйгөнүм» аттуу ырдын башындагы вступлениясын түшүндүрүп беришке аракет кылайын. Мындайча айтканда, бир кыл менен чертилген жерин. Типа разборун чыгаргам. Ушул видеонун астында ссылкага, описанияга ссылкасын калтырып коем. Ал жерде жөн эле чертип өтүп кеткен элем, ошондуктан бир аз түшүнүксүз болуп калган окшойт. Көптөгөн пикирлер келди, көрсөтүп берип кой деген. Анда эмесе, баштадык. Могу каподастр турган болсо, ошодон кийинки лад биринчи лад болуп эсептелет. Могу каподастр, могу ладтар, ар бир бөлүктөр ладтар. Эгерде каподастр жок болсо, ошондо могу лад биринчи лад болуп эсептелет. Азыр каподастрды коюп туруп чертейин, себеби ошо разбордо каподастр бар экен эле. Ошондо будан кийинки лад, могу лад биринчи лад. Эгерде бул жерде турса, могу лад биринчи лад. Кыскасы, түшүнүктүү эле болду окшойт. Мында эмесе, баштадык. Эч нерсеси жок, нолдо биринчи кыл менен то есть эки, үч, биринчи ноль, ноль, эки, үч, беш, үч, беш деп туруп, жетиге алып өтүп кетебиз. Баспай эле, чертпей эле, оң кол менен чертпей эле деген звук чыгыш керек да. Дагы бир жолу: ноль, эки, үч, беш, үч, беш, жети, жети, беш, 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 үч, эки, беш, үч, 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 эки, үч, беш, жанагындай деген звук чыгыш керек. Үч, беш, үч, эки, ноль. Нольду эки жолу кылат экенсиздер. Түшүнүктүү эле болду окшойт, урматтуу достор. Эми секинирээк кылып, сөзү жок көрсөтүп берейин. Алаксыбай жакшынан көрүңүздөр. Деп туруп, анан биринчи аккорд менен деп туруп чертип кете бересиздер. Түшүнүктүү эле болсо керек, урматтуу достор. Ой пикир калтырганыңыздарга, лайк басканыңыздарга чоң рахмат. Каналга катталышыңыздарды суранам.